Эфирде кайрадан Бишкек кабар сиздерге авторыноктогу сатылып жаткан унааларды көрсөтүүнү улантып жатат. Volkswagen Golf 3, 1.8 объем, жылы 93 экен. 0550 32 02 42, 140 миң сом. Абалы бирок жакшы экен. Passat B3 универсал, 1.8 объем, моно, 150 миң сом. Ак түстө. Mercedes Сешка, 1.8 объем, жылы 99. Баасы жазылбаптыр. 0776 29 00 27 деген номерге чалыңыздар дагы баасын сурап көрүңүздөр. Volkswagen Passat 4 B4, жылы 95, 2 объем, 140 миң сом. Абалы сыртынан караганда бирок бир аз жакшыраак экен. Көрсө алып, минип айдап көрсө боло турган экен. BMW 525, 2005, жылы 2002 экен, кечиресиздер. Жылы 2002, автомат, 2.5 объем. 0757 18 57. Баасы тилекке каршы жазылбаптыр. Toyota Avensis, жылы 2002, пробег оригинал, механика, 2 объем, 4500 доллар. Боз сары аралаш түстө. Audi A6, 2001 жылы, пробег оригинал, автомат, 2.4 объем, 4800 доллар. Биз бул жакта турган сиздерге убакыт өткөрбөстөн бат-баттан көрсөтүп берели. Mercedes-Benz көк түстөгү турат, универсал, жылы 89, 2.3 объем, 120 миң сом. Audi S4 ак түстө, жылы 93, 2 куб, 2600 доллар. Ушул эле ак түстө Audi S4 унаасы, жылы 91 экен, 2 куб, 150 миң сом. 2 куб моно экен. Golf 2, жылы 90 жылы чыгарылган, 1.8 объем, моно, механика, 5 ступка, 160 миң сом. Бир хозяин экен. Бирок сыртынан кузовтарынан сурасаңыздар, бул унаа өтө таза экен, бирок жакшы карап айдалыптыр. Audi A4, 241 пробег, 95 жылы, 1.6 объем, 3200 доллар, кызыл түстө. Бул жагында бир өзгөчө дагы бир машина турат. Mazda, 95 жылы, 130 миң сом. 0568 00 35 деген номерге чалыңыздар. Бул жакта Mercedes турат. Объем 4.2, жылы 96, 4500 доллар. 0773 70 88 07. О, базарда мына ушундай. Погода бир аз биз үчүн жакшы, бирок бир жагынан алып караганда бир аз ысыгыраак болуп атат. Мындайча айтканда күн ысыккы болуп атат да. Күн ысык болсо дагы сиздерге көрсөтөлү. Mazda 323, 2001 жылы, 1.6 объем, 2200 доллар. 0702 12 80 44 деген номерге чалыңыздар. Nissan Primera, жылы 92, 2 объем, 120 миң сом. Срочно сатылат дейт. 89 жылы, 2 объем, механика, 110 миң сом. Mazda 626, көк түстө. 99 жылы, 2 объем, 2600 доллар. Беха, 34 кузов, 93 жылы, 2.5 объем, механика, 4500 доллар. Кара түстө. Volkswagen Golf 3 универсал, кызыл түстө, жылы 93, 1.8 объем, 160 миң сом. Volkswagen T4 унаасы, 92 жылы, 5 уступка, 2.4 объем, дизель. 0554 23 77 85, баасы келишимдүү экен. Passat B5, Жылы 99, срочно сатам дейт, 110 000 сом. О, 110 000 сом дейт го, бул мына арзан экен. 0776 45 82 12 дейт. Очень срочно дейт, арзан сатып жатыптыр. 110 000 сом болгон баасы. Mitsubishi Space Star, 185 пробег, 2002 жылы, 1.3 объем, механика, 3100 доллар. Volkswagen Passat, жылы 98, 1.8 объем, бензин, 3100 доллар. 0554 23 77 85. Chevrolet Lacetti, 2005, 1.6 объем, 3000 доллар сурап жатабы же 3100 доллар сурап жатабы, жакшы көрүнбөй калыптыр да. Мына жерде өзүңүз аркы карасаңыздар, балким 3500 долларбы, бирок мен сиздерге номерин жарыялап коеюн, чалып сурап көрүңүздөр. 0700 41 44 58. Ласет унаасы, бирок жакшы унаа, бирок бул унааларды дагы көрсөңүздөр болот. Mercedes Benz, кайрадан сиздерге Mercedes Benz'ти көрсөтөбүз. Жылы 88, пробег оригинал дейт, автомат, 2.6 объем, абалы жакшы, 190 000 сом. 0700 41 44 58, кара түстүү. Volkswagen Golf 4, 2001 жылы, 309 пробег жүрүптүр, механика, 1.4 объем, 3300 доллар. Ак түстө турат. 0777 73 23 23. Mazda Tribute унаасы. Сиздер комментарийде ушул унааны көп сурадыңыздар, базарда болсо тартып коюңуздар. Жылы 2004, 2.3 объем, 4000 доллар. 0551 71 51 дейт. Мына жерде бир кара түстө Mazda Tribute правый руль унаасы турат экен. Сиздер комментарийде өтө көп сурадыңыздар, мына базарда бар экен, чалып сурап көрүңүздөр. Opel, жылы 95, 2.8 объем, 3100 доллар. 0709 03 43 43. Жерден бийиктигин караңыздар, өтө бийик дөңгөлөктөрдө коюлуптур. Opel Zafira, 2001 жылы, механика, 1.6 объем, 3300 доллар. Күмүш түстө. Volkswagen Vento, 1.8 объем, 140 000 сом. Кызыл түстө экен. 0704 54 11 33. Volkswagen Passat B3 универсал, ак түстө, жылы 92, 1.8 объем, сомго эсептегенде 230 000 сомго берем деп жазыптыр. 0556 99 53 90 деген номерде турат. Ушул эле Passat седан, ак түстө, 1.8 объем, мон экен. Баасы жазылып турду. Баасы канча экен мунун? 130. Номериңизди көрсөтүп койбойсузбу, тартып коеюн, көрүнбөй калыптыр. 0763 20 62 деген номерге чалыңыздар дагы, ушул унааны көрүңүздөр. Мына жагында бир Daihatsu унаасы турат, 91 жылы, 5 ступка, механика, 0.8 объем. Менимче, бул унааларга Тико Матиздин мотору түшсө керек. 0.8 дейт. 110 000 сом. 0705 12 00 26, ак түстө. Бул жерде S500 Long, 370 000 пробег жүргөн, 99 жылы, 5 объем, абалы жакшы дейт. Коробкасы автомат. Расход 15-16, 3900 доллар. 0703 14 69 96. Ушул лонгка кызыккандар болсо, мен азыр ички жасалгалары, ички салондорун дагы көрсөтүп коеюн силерге, кандай болду экен деген суроолор болсо, көрүп алыңыздар. Күмүш түстө турат. Бизден дагы биз маңдайыбызда турган дагы бир күмүш түстө 124 кузовундагы Mercedes G92, 2.3 объем, коробкасы 4 ступка экен, механика. 0783 88 66. Мунун баасы канча болду экен? Канча болду экен? 3100. 3100 сурап жатат экен. Көрүңүздөр. Бул жагында BMW 525, 2003, 2.5 объем дейт. 0703 77 11 68. Канча экен мунун баасы? 3,5. 3500 доллар. Кара түстө. Passat B4, жылы 89, 1.8 объем, 165 000 сом, кара түстө.